Кыргыз, тажик, кыргыз, өзбек чекарасындагы чырларга байланыштуу бүгүн өкмөт үйүнүн астында тынч митинги өтүүдө. Катышуучулардын басымдуу бөлүгү Жалал Абад, Баткен облусунун тургундары түзөт. Алар бийликтен бир катар талаптарды коюп жатышат. Алардын айрымдарына токтоло турган болсок, чекара маселеси боюнча иш алып бара турган вице-премьерлик кызматты түзүүнү, ошондой эле облустардагы өкмөттүн ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнүн чекара маселесине байланышкан укуктарын кеңейтип берүүнү суранышууда. Баткен областынын тургундарынын Бишкекке митингке чыгуусуна акыркы убактардагы Кыргызстан-Өзбекстан, Кыргызстан-Тажикстан чекарасындагы окуялар себеп болгон. Бир жума мурда Баткен районунун Капчыгай айылынын күнчыгыш тарабындагы тандыр жайытын тажик чекарачылары кайтарууга алып, аксайлыктарды киргизбей коюшкан. 11 февралда болсо Тажикстан Көкташ айылынын кире беришиндеги таштак жерге көчөттөрдү отургуза баштаган. Эң негизги талабыбыз ошол жанагы чукул митингке чыгышыбызга себеп болгон ошол Аксайдагы жанагы Тажикстан тараптын ошо жайыт жерибизди мындай техникаларын алып келип ээлеп бизден нарядты ал жерден алып койгон болуп атпайбы, анан өздөрүнүн аскерлерин киргизип атат. Ушул боюнча ошону кайра ордуна келтирсин. Экинчиси Көкташтагы жана көчөт тиккен жерлерге булар акылын соймолоп келе берет экен да, экспансиялык саясат. Ошол тигип койгон көчөттөрүн кайра алсын. Мына бүгүнкү күнү көчөт деген маселе болуп атат да. 11 февралда эгип ийген көчөттөрдү 12 февралда алдырганбыз. Азыркы кезде 13 февралда ошол эле аймакта, бирок чекара кеземет жүргөн тропа деп коебуз, ошол тропанын ар жагында тажик тарапта 30-40 метр аралыкта эгип салган. Бул маселени дагы сүйлөшүү негизинде, дипломатиялык негизинде чечилет деп ишенем. Жергиликтүү тургундардын айтымында чекара чырларына чекит коюлбай жаткандыктан Кыргызстандын жер тилкелери коңшу өлкөнүн карамагына өтүп кеткен учурлар бар. Бул жакта политический ситуация аябай чоң экен Тажикстандыкы. Себеби кыргыздын үйүн жаңжал кылып атып кыргыз тажагандан айласы жок. Көчүп чыкканга муктаж болот экен да, мажбур болот экен. Андан тышкары ошол үйдү сатып алганга Тажикстандан мисалы үчүн 1 миллион турса 500 миңин Тажикстан без сууда берет экен ошол жаранга. Жерин алагунан бошотот экен. Мына ушинтип Тажикстан өз элине ушундай жардам берет экен. Чекарага байланыштуу нааразычылык Жалал Абад областынын Ала Бука районунда дагы жаралган. Жергиликтүү тургундардын айтымында Кыргызстан менен Өзбекстандын тактал элек аймагына кошунолор бетон түркүктөрдү орнотуп, тикенек зым тартууга камдана баштаган. Мунун алдын албаса Кыргызстандын жайыт жерлери кыйла азайып кетет дешет. Негизи Өзбекстандын границасы кыйла ылдый да, 7-8 километр ылдый да, эмечи? Эми алар күндөн күнгө эле жылып-жылып келип атат да. Жылып-жылып келип атат күндөн күнгө. Эми Кыргызстандын чекарасына уже биздин үйлөргө келип калды уже. Баштачы. Айылыбызга келип калды уже. Сымдарын алып келип уже иштерин башташып атат. Границанын тозулушу болгон эл каштырып турат. Болгон эл гана сактап турат да. Чекара маселесин чечүүнү өкмөт тездетпесе абалдагы курчуйт дешет митингдин катышуучулары. Акыркы 5 жылда эле Воорхан клавына Тажикстандын жарандарынын көчүп келүүсү кыйла эле көбөйгөн. Кошуна өлкөлөргө 1 сантиметр дагы жер өткөн жок дейт өкмөттүн чекара маселеси боюнча атайын өкүлү Назирбек Бөрүбаев. Бүгүн ал жагдай боюнча түшүндүрмө берди. Чекара маселесин тактоо, чечүү бул эки тараптуу сүйлөшүүлөр негизинде чечилгендиктен бул аябай оор маселе. Ошондуктан биз азыркы күнгө чейин ушуну тактап мындай акырына чыга элекпиз. Мындай эмес пайыз менен айтканда биз азыр Тажикстан менен болгон чекарабыздын 60%дан ашыгын уже эки тараптуу тактап чыкканбыз. Калган маселелер азыркы күндө каралууда. Митингке чыккандар Баткен областына татыктуу жетекчилерди коюу талабындагы коюшкан. Бүгүн түштөн кийин аймакка бир катар кадрдык дайындоолор болду. Өкмөттүн аймактагы ыйгарым укуктуу өкүлү милдетин генерал Өмүрбек Субаналиевке жүктөлдү. Ал эми ага чейин бул кызматты аркалап келген Жаныбек Жалилов өкмөттүн аппаратынын башчысынын орун басарлыгына келди. Премьер министр Улукбек Марипповдун буйругуна ылайык Акылбек Орозов Баткен районунун акими болуп бекитилди. Ошондой эле Баткен бажысынын башчысы алмашып бул кызматка Тимурлан Кожонов дайындалды. Кыялбек Төлөнбаев болсо чекара кызматтын Баткендеги өкүлү болуп бекитилди. Дүйшөн Шаршембеков, Владимир Кулбалдыев, НТС.